Кыямат жакындап атат. Шамал, жер титирөө, чагылга, суу каптоо, эмнелер гана, өз ара канча деген кан төгүлүү, канча зулумдук, жаш балдар, ар жерде ар кандай, кандай баштарына кыйынчылык түштү, канча деген үйдөн, канча деген мүлктөн, канча байлыктан, канча ден соолуктан, канча деген нерселерден айрылып атышат. Биз бул четте турган жокпуз, дуба кылып атабыз, колубуздан ушу келет экен. Алла Таала бизди дагы сынап атат, кана булар кандай дейт экен деп. Бир эле башына кайгы түшкөн адамды эле сынабайт, билип коюңуз. Анын өзүнчө сыноо, сизди дагы сынайт Алла Таала. Сиздин көз карашыңыз кандай, сиздин аракетиңиз кандай, кош көңүлсүзбү же боорукерсизби, колуңуздан келген эмне күчүңүз бар, бир сомуңуз барбы? Ассалому алейкум, мусапырда эмгектенип жүргөн мекендештерим! Сиздерге Москва шаарынан кайрылып жатабыз. Баардык документтерди жасайбыз: ИНН, СНИЛС, медкнижка, перевод, паспорт, ДМС, трудовой договор, детский полис. Регистрация 3 айга квартирага коюп беребиз, регистрация 9 айга квартирага коюп беребиз, базасын бир ай сайын текшерип беребиз. Биздин WhatsApp связь номерлерибизге +7 936 144 40 73 номерине кайрылсаңыздар болот. Атат. Шамал, жер титирөө, чагылга, суу каптоо, эмнелер гана, өз ара канча деген кан төгүлүү, канча зулумдук, жаш балдар, ар жерде ар кандай, кандай баштарына кыйынчылык түштү, канча деген үйдөн, канча деген мүлктөн, канча байлыктан, канча ден соолуктан, канча деген нерселерден айрылып атышат. Биз бул четте турган жокпуз, дуба кылып атабыз, колубуздан ушу келет экен. Алла Таала бизди дагы сынап атат, кана булар кандай дейт экен деп. Бир эле башына кайгы түшкөн адамды эле сынабайт, билип коюңуз. Анын өзүнчө сыноо, сизди дагы сынайт Алла Таала. Сиздин көз карашыңыз кандай, сиздин аракетиңиз кандай, кош көңүлсүзбү же боорукерсизби, колуңуздан келген эмне күчүңүз бар, бир сомуңуз барбы, бир кийимиңиз барбы, бир наныңыз барбы, бир жакшы сөзүңүз барбы? Эң негизги жараткан Алла Таалага кайрылып, бул мусибатты Алла албаса, эч ким колунан келбейт. Бир жагын бүтөйсүң, экинчи жагы чыгышы мүмкүн. Жер титиресе, ким токтото алат?